Учурда тойлордун сезону башталып, ырчылардын баары тойдо. Эгерде ырчынын бир ири тойго ылайыктуу, популярдуу болсо, ошону менен тойлорго чакыруу арбын болуп, концерт коюу кыйын учурда ырчыларды тойдо бактысы ачылган ырлары багып калды. Кайсы ырчыны кайсы ыры багып жатканына кызыгып көрдүк. Мирлан Баяков мени небере жана ата тилеги деген ырын багып жатат дейт. Учурда небере деген ырын менен жентек той, тушоо той, сүннөт тойлорго абдан чакырып жатышат. Мындан 2 жыл мурун Казакстанда болгон тойлорго чакыруулар болуп калды. Ошондо ырчы Заттыбек небере деген ырын ырдаганда аталган ырмага жагып калды. Ал кишиге мен ортомчу болуп Жакыт Сыдыковдун бир ырын алып бергем. Ошондо ал силердин эле ырыңарды ырдай беребизби? Биздин да ырларды ырдагылачы дегенден ошол ырын сурап алгам. Ырым элге жагып калыптыр. Анын арты менен көп тойлорго чакырып жатышат. Алар өздөрү сценарийинде түзүп алышыптыр. Мен той башталганда аталган ырды ырдайм, чоң ата менен чоң энеси небересин жетилеп алып, элди айланат. Бул ырым бала тойлорго гана ырдалат. Ал эми ата тилеги деген ырым менен дагы деле кыз узатуу тойлоруна чакырып жатышат. Гүлнара Кахарова балама деген ыр менен тойдун кайсы түрүнө болбосун чакырып жатканын айтты. Мени тойлорго Гүлнара Кахарова деген атым же балама деген ырым менен көп чакырышат. Үйлөнүү той, кыз узатуу, тушоо той, жентек той, кыскасы бардык тойду ата-энелер баласы үчүн өткөргөндүктөн балама деген тойдун кайсы түрүнө болбосун чакыруу болот. Ырды автордордон сатып алган эмесмин, бекер эле алып ырдап жүрөм. Болгону 500 долларга аранжировка жасаткам. Ошондой эле ага кошуп Күмөндөр Абуловдун Каражаным деген ырын суранышат. Негизи мени тойго баланча келсин, ошол авторитет ырчы дегендер эмес, ырды чындап баалагандар чакырышат, дейт ал. Анжелика чакыруулар декабрь айына чейин толуп калганын айтты. Тойлордо менин эркек кызым аттуу ырым абдан популярдуу болууда. Бул ырдын кыздын ата-энесинин атынан ырдалгандыктан кыз узатуу үйлөнүү тойлорго чакырып жатышат. Эркек кызым үчүн чакыруу болуп, тойлордо күндө ушул ырды ырдап жатам. Андыктан өзүн 10 эсе актады десем туура болот. Ырдын сөзү Кудрет Тайчебаровго, обону Өктөм Сапар уулуна таандык. Учурда эрке кызым үчүн тойлорго чакыруулар декабрь айына чейин толуп калган. Андыктан азыр буйрутма алган жокмун. Бул ыры менен кызды киргизүүгө 15 000 сом алам. Ага кошуп дагы 2 ыр ырдап берем. Андыктан бул баа туура эле болсо керек деп ойлойм. Айпери Кубик кызы арабча жаздырган ырым тойго да ылайык болуп, ошону менен чакыруулар көбөйө баштады, дейт. Мен куралдуу күчтөрдүн коргоо штабында иштейм. Ал жакка Аравиядан коноктор келиш керек болгондуктан арабча ыр жаздырмак болуп калдым. Анан бизге тааныш араб тилиндеги бир нече ырды папир кылып жаздыргам. Даяр болгондон кийин байкасам, стили тойго да ылайык болуп калыптыр. Өзүмдүн көңүлүмө жагып калды. Тойлорго барып ырдасам, элдин баары жактырып ийлешип, ал ыр менен тойлорго чакыруу абдан көп болуп кетти. Ырды 500 долларга жаздырган элем. Өзүн актамак тургай пайда алып келип жатат, дейт ырчы. Сезбек Исканалиев күнүнө 4-5 тойго барып, бир да күнүм бош эмес, дейт. Азыркы учурда Мунаминтип деген ырым тойлордо болуп көргөндөй популярдуу болууда. Ырдын сөзү Акбар Кубан Ишбековго, обону мага таандык. Бул ырдын идеясы биз бала кезде ойногон мышык чычкан ойнойбуз, Мунаминтип деген оюндан келип чыккан. Мен оюнду обонго салдым. Ырды элге жаксын деп дүйнөлүк популярдуу билерди кошуп жасалгалагам. Анткени ошол билердин баары кайсы той болбосун, баарында жакшы билешет. Ырым ушул жагынан элге жагып кетти деп ойлойм. Болбосо мынчалык популярдуу болуп кетерин күткөн эмесмин. Мунаминтип биринчи июнкүнү жарыкка чыккан, бир айда эле тарап кетти. Ырым кичине баладан каргандарга чейин жагып жатат. Андыктан тойдун кайсы түрү болбосун чакырып жатышат, дейт. Маалымат булагы Леди Кейжи сайты.